сабак. Саламатсыңар бул балдар. Кыргыз тили сабагынан силер менен кайрадан экрандан көрүшүп турганыма кубанычтамын. Баарыңарга көңүлдүү, ачык маанай каалаймын. Эне тилим кыргыз тили. Энем атам сүйлөгөн. Баалапанын ар бир сөзүн бала чактан үйрөнөм деп ырда айтылгандай эне тилибизди баалай билели. Туура окууга, туура жазууга, туура сүйлөгө үйрөнөлү. Кыргыз тили китебиңерди, дептериңерди, калем сабыңарды, түстүү калемиңерди ыңгайлуу коюп, аралыктан өтүп жаткан сабагыбызга көңүлүңөрдү бургула. Анда эмесе кыргыз тили сабагыбызды баштайлы. Балдар, келгиле. Буга чейинки билгендерибизди кайталап алуу үчүн бул тестти толтурабыз. Силер да дептериңердин оң жагына 3-3 бурчтуктан турган балатынын сүрөтүн тартып алгыла. Биринчи суроо. Заттын санын катар иреттин билдирген сөз түркүмү кандай аталат? Сынаточ, санаточ, зататоч. Оба санаточ деп аталат. Демек, тарткан балатыңардын биринчи үч бурчтугун кызылга боёгула. Экинчи суроо. Чыгыш жөндөмөсүндө турган сан атоочту тап. Алтынчыдан алтынчынын алты. Оба чыгыш жөндөмөсүндө турган сан атооч алтынчыдан. Балатынын экинчи үч бурчтугун көк түскө боёгула. Үчүнчү суроо. Илик жөндөмөсүндө турган сөз айкашы кайсы? Үчүнчү класс, 5 китепте, 5-чи окуучунун. Оба илик жөндөмөсүндө турган сөз айкашы 5-чи окуучунун. Демек, балатынын 3-чү 3 бурчтугун жашыл түскө боёгула. Мына балдар, мындай кызыл, көк, жашыл түстөрдөн турган балаты пайда болду. Силердин да балатыңар ушундай түстө болду деп ойлойм. Азаматсыңар. Келгиле анда бул табышмактардын жандырмагын тапкыла. Тоголок келген бою бар, 9 кабат тону бар. Ал эмне? Оба жандырмагы капуста. Бир короодо 12 бала бар. Алардын экөө иштейт, калганы карап турат. Ал эмне? Оба жандырмагы саат. Келгиле, бул табышмактардагы сан атоочторду табалы. Оба бул табышмактарда сан атоочтор 9, 12, 2. Анда бул сан атоочторго мүнөздөмө бергиле. 9 түзүлүшүнө карай жөнөкөй сан. Эсептик сан атооч. 12 түзүлүшүнө карай татаал сан. Эсептик сан атооч.
Экө. Түзүлүшүнө карай жөнөкөй сан. Жамдама сан атооч. Мына балдар. Сан атоочторго мүнөздөмө бердик. Талдап алдык. Демек, бүгүнкү өтө турган темабыз сан атооч жана талдоо жүргүзүү. Бүгүнкү сабакта сүйлөмдөрдөн сан атоочторду табасыңар. Сан атоочторду кайсы жөндөмдө турарын таап, аларды талдайсыңар. Айрым сан атоочтордун синонимдерин жана антонимдерин табасыңар. Келгиле, үчүнчүсү ашыкча деген оюн ойнойбуз. Бул оюнда ар бир саптагы ашыкча сан атооч сөздөрдү табасыңар. Эмне үчүн ашыкча экенин талдайсыңар. Биринчи сап 2, 8, 35. Ооба, 35 деген сан атооч ашыкча. Анткени калган 2 сан жөнөкөй сан атоочтор. Экинчи сап 24, 13, 105. Ооба, 13 деген сан ашыкча. Анткени калган 2 сан ирээттик сан атоочтор. Үчүнчү сап 9га 1ден 54. Ооба, 9га деген сан атооч ашыкча. Анткени ал барыш жөндөмөсүндө турат. Калган сан атоочтор чыгыш жөндөмөсүндө турат. Мына балдар, ашыкча сөздөрдү таап алдык. Анда 121 деген татаал сан атоочко суроо берип жөндөп көрөлү. Атооч канча? 121. Илик канчанын? 121. Барыш канчага? 121'ге. Табыш канчаны? 121'ди. Жатыш канчада? 121'де. Чыгыш канчадан? 121'ден. Балдар, силер да туура жөндөдүңөр деп ойлойм. Келгиле балдар, бул сүйлөмдөрдөн сан атоочторду таап, кайсы жөндөмдө турарын талдагыла. 16'ны 4'кө бөлсө 4'төн тиет. Атам жумуштан саат 5'те келет. Окуучулар 2'ге бөлүнүштү. Кана балдар, талдаганыңарды текшергиле. Бул сүйлөмдөрдө сан атоочтор 16'ны 4'кө, 4'төн, 5'те, 2'ге. Эми суроо беребиз. Канчаны? 16'ны табыш жөндөмөсүндө турат. Канчага? 4'кө. Барыш жөндөмөсүндө турат. Канчадан? 4'төн. Чыгыш жөндөмөсүндө турат. Канчада? 5'те. Жатыш жөндөмөсүндө турат. Канчага? 2'ге. Барыш жөндөмөсүндө турат. Балдар, силер да туура талдадыңар деп ойлойм. Келгиле анда 1 деген эсептик сан атоочко окшош синоним сөз тапкыла. Туура 1 жалгыз. Эми 2 деген эсептик сан атоочтун синонимин тапкыла. Ооба,
Эки, кош, жуп. Силер да туура таптыңарбы? Азаматсыңар. Эми көп деген сөздүн антонимин табалы. Таптыңарбы? Оба, көп, антоними аз. Келгиле, эс алып алалы. Көзүңөр менен секирип жүргөн коёнду ээрчип карагыла. Эми экрандагы сөз тизмектеринин сан жана зат атоштордон турган сөз айкаштарын тапкыла. Туура, көп оюнчуктар жана 12 кулун. Бул сөз айкаштарына суроо берип көрөлү. Эмнелер? Оюнчуктар. Канча оюнчуктар? Көп оюнчуктар. Эмне? Кулун. Канча кулун? 12 кулун. Демек, сан жана зат атоочтордон түзүлгөн сөз айкаштарында негизги сөз зат атооч болот. Келгиле балдар, анда 12 кулун деген сөз айкашын суроо берип жөндөп көрөлү. Атооч, канча, эмне? 12 кулун. Илик, канча, эмненин? 12 кулундун. Барыш, канча, эмнеге? 12 кулунга. Табыш, канча, эмнени? 12 кулунду. Жатыш, канча, эмнеде? 12 кулунда. Чыгыш, канча, эмнеден? 12 кулундан. Балдар, сан атооч менен зат атоочтон түзүлгөн сөз айкаштарында жөндөмө мүчөлөрү зат атоочко гана жалганды. Анда бул текстти окуп, андагы сан жана зат атоочтордон турган сөз айкаштарын тапкыла. Адам канча сүйлөйт? Адам бир сутканын ичинде бир саатка жакын тынбай сүйлөйт экен. Адам 60 жашка чыкканда сүйлөгөн сөзүн эсептегенде 2,5 жыл бою тынбай сүйлөгөн болот экен. Анын баарын жыйнап китеп кылып чыгарсак, ал 5000 беттен турган 1000 том болмок. Кана балдар, бул тексттен сан жана зат атооч сөз айкаштары кайсылар? Оба, сан жана зат атоочтордон турган сөз айкаштары бир сутканын, бир саатка, 60 жашка, 2,5 жыл, 5000 беттен 1000 том. Эми балдар, тапкан сөз айкаштарыңарга суроо берип, кайсы жөндөмөдө тураарын талдагыла. Талдаганыңарды текшергиле. Канча
эмненин, бир сутканын жатыш жөндөмөсүндө турат. Канча эмнеге? Бир саатка. Барыш жөндөмөсүндө турат. Канча эмнеге? Алтымыш жашка. Барыш жөндөмөсүндө турат. Канча эмне? Эки жарым жыл. Атооч жөндөмөсүндө турат. Канча эмнеден? 5000 беттен. Чыгыш жөндөмөсүндө турат. Канча эмне? 1000 том. Атооч жөндөмөсүндө турат. Балдар, силер да туура талдадыңар деп ойлойм. Азаматсыңар. Бүгүнкү сабакта сүйлөмдөрдөн санатоочторду таптык. Санатоочторду жөндөдүк. Сан жана зат атоочтордон турган сөз айкаштарын талдадык. Балдар, ушуну менен сабагыбыз аяктады. Бүгүнкү сабак силерге пайдалуу болду деп ойлойм. Келерки кыргыз тили сабагынан көрүшкөнчө саламатта болгула.